Ассалам алейкум, достор! Сиздерге сонун проектти көрсөтөм. Азыр кантип иштейт экенин көрсөтүп атам. Мына, оңой экен. Claim дегенди басып, «Я не робот» дегенди басып, такси эмнени тап десе сүрөттөн, ошону таап, подтвердить этип, claim дегенди басып, buy дегенди басып кое беребиз. Болду, акча түшө берет экен. Мынакей, түштү. Анан бул жер 22% болду. Азыр ошол 100 болгондо claim ди басып, алып кое беребиз улам сайын. Эми эң башынан үйрөтөйүн. Бизге эки неме керек: MetaMask деген, анан Trust кошелек деген эки кошелек керек. Мынакей, MetaMask деп жазып алып издесек чыгат, карышкырдын сүрөтү турат, ошону көчүрөбүз да эң биринчи. Анан кийинкиси Trust деп жазсаңыздар эле чыгат. Могу экинчи Trust Crypto деп турат, ошону бассаңыздар, өзү чыгат. Менде бул көчүп калган, көчүрүп аласыздар. Мына ушундай болот. Менде бул параллель деген неме, приложение көчүрүп алгам. Эки кошелек кылып ачып алсам болот. Мынакей, параллель менен Trust кошелегиме кирдим. Мына, бул жерде өзүмдүн кошелегим бар, мурун колдонгон. Бул жерде 0,14 цент бар экен акча. Муну жаңы ачып алсам болот. Ал жерде «Настройки» дегенди басабыз түбүн, анан «Кошельки» деп турат го, ошол жерди бассабыз, анан плюсту бассак, экинчи кошелек ачып берет бизге. Сиздер жаңы көчүрсөңүздөр, ушундай эле сразу ушундай бет ачылат. Сиздер «Создать кошелек» деп басып, анан ал жерге галочка коесуздар, анан «Продолжить» басасыздар. Продолжить баскандан кийин сиздерге секретный слова берет. Секретный слованы эч кимге көрсөтпөйт, видеодо дагы скринде болбойт. Ошол үчүн копировать кыласыздар. «Скопировать» деп турат го, ошону басасыздар, бир жерге сохранить этесиздер, WhatsAppкабы же болбосо бир тетрадка жазып алсаңыздар тура болот. Тетрадтан жоголбойт эч качан, кийин да восстановить этсек болот. Мынакей, жазып алып, кайра бир өздөрү сурайт ошону порядкасы менен жаз деп. Жазып алгандан кийин порядкасы менен жазып бересиздер, сиздерге кошелек ачып берет. 15 сөз болуш керек. Анан мынакей, ачылды, эки кошелек болуп калды менде. Мурункум, мисалы, буда акча бар болуп турат, кийинкимде, жаңы ачканда, мына ноль болуп турат. Эми ушуну ал жерде стрелка көрсөтүп турат, «Dapps» деп турат го, ошого кирип, «Поиск» деген жерге өйдөгө жана мен берген ссылканы вставить кыласыздар да, «Окей» дегенди басасыздар. Вставить кылгандан кийин катуу басып турсаңыздар, «Вставить» деген сөз чыгат. Ошол эгер копировать кылып алсаңыздар, менин ссылкамды копировать этип туруп, анан «Я не робот» дегенди ачабыз. «Я не робот» деген чыгып калат. «Велосипедти танда» дейт. Бул жерден велосипедти тандайсыздар, эки сүрөт берет, эки. «Далее» басып, анан «Готово» дегенди басып коесуздар. Мына ушундай болуп калат экен. Буну кайра ал жерде Xти басып эле чыгасыздар. Назад кылып Xти басып чыксаңыздар, ушундай история калып калат. Мынакей, ушул историяга кайра эле киресиздер. Кирсеңиздер, жаңы бет ачылат. Мына, каалаган бир историяга кириңиздер жана мен берген ссылка аркылуу киргенде, мынакей, ачылды. Эми ал эң өйдөдө «Эфир» деп турат го, стрелка менен көрсөттүм, ошону Smart Chain дегенге которобуз. Котордук. Эми ылдый түшөбүз, ал жерде «Your account» деп турат, ошол жерге киребиз. Анан сиздерге түшүнүктүү болсун деп стрелка менен көрсөтүп атам. MetaMask дегенди тандайбыз. MetaMaskты тандасак, аккаунтубуз кошулуп калат. Анан мынакей, MetaMaskты бастык, кошулду. Мына, аккаунт ал жерде бир сандар чыгып калды, кошулду деген. Ылдыйда болсо проценттер жүрүп жатат, кошулуп атат. Ошол процент 100 болсо, анан «Claim» дегенди басып алып коебуз. Азыр көрсөтөм баарын. Мынакей, жакшылап көңүл буруп алыңыздар, баары башынан көрсөтүп берем. Trust кошелек ачасыздар, MetaMask ачасыздар, 15 секретный слова берет, экөөнү да тең. Ошол секретный словаларды жазып аласыздар тетрадка, анан «Dapps» дегенди басып. Мен берген ссылканы коесуздар. Dapps дегенге киресиздер, азыр стрелка менен көрсөтүп атам. Анан поиск деген жерге катуу басып турсаңыздар, ссылка «Вставить» деп чыгат. «Вставить» дегенди басып, ссылканы ачасыздар, «Окей» деп басып коесуздар. Анан ушундай «Я не я человек» деген чыгат, ошону басасыздар. Галочка коюлуп калышы керек. Сүрөттөр чыгат, эмне сүрөттү тап десе, ошону табасыздар. Ар кандай лодканы тап деп турат бул жерде. Азыр лодкаларды белгилейм, мына лодкаларды белгилеп жатам. Анан «Готов» басып коем. Ушундай болуп калат. Эки жолу ачып көрдүм, эки жолу тең ушундай болду. Анан перезагрузка кылыңыздар. Болбосо, перезагруз болбосо, Xти басып эле жана мен биринчи көрсөтүп кеткендей кылып туруп эле история менен кирсеңиздер болот экен. История менен киргенде ачылды. Анан алды эң өйдөдө эфир дегендин ордуна Smart Chain дегенди коебуз. Анан ылдыйга түшсөк, «Аккаунтту кош» дейт, ал «Your account» деп турат. Ошол жерге MetaMask дегенди тандайбыз. Бул азыр «Логин» деп турат, же болбосо ошол жерге кириңиздер, же «Your account» дегенге кириңиздер, эч кандай айырмасы жок. «Логин» дегенди бассаңыздар, MetaMask деп чыгат. Мынакей, MetaMaskты басасыздар. MetaMaskты көчүрүп алыңыздар алдын ала. Мына бул жерде процент жүрүп атат, 42 болду. Ошол 100 болгондо «Claim» ди басып алам. Азыр баардыгын көрсөтөйүн, канча мүнөттө 100 болот экенин. Ашып кетсе 2 мүнөт экен. 47 болду, 48. Анан реферал кошсоңуздар да, рефералдан да 20% түшөт экен. Реферальный ссылканы алабыз. Азыр 100% болгончо күтөлү. Анан алда жерде «Депозит» деп турат мисалычы. Ошол депозитке акча койбой эле коюңуздар. Кызыл болуп турат го «Депозит» деп. Мына, 59 болду. Баардыгын азыр сразу эле көрсөтүп берем, эч кандай токтоткон жокмун видеону. Мына, өзү эле кетип атат проценттер. Мынакей, реферальный программаны ушул жерден алабыз, копировать кылып аласыздар. Менде ноль деп турат, эч бир адамды кошо элекмин. Мына, «Реферальный программа» деп турат бул жерде. Реферал кошуп алып, көбүрөөк акча тапса болот. Жок дегенде беш алты адам же эки үч адам каттап койсоңуздар эле, жакшы акча чыгат экен. Анан депозитти сөзсүз түрдө баспаңыздар, салбаңыздар депозитке. Анан «Withdraw» деген менен чыгарасыздар, кошелекке алып келип аласыздар, Траст кошелекке которгондон кийин уже немеде аны чыгарып алсак оңой эле болот. Ошол «Withdraw» менен чыгарасыздар. «Logout» ту баспаңыздар, бул сыртка чыгуу деген, чыгып кетесиздер бул жерден. Анан 84 болду процент. WhatsAppка кирип турсаңыздар деле болот. Анан WhatsAppка кирип, уже 2-3 мүнөт өткөндөн кийин «Claim» ди басып, акча алып кое бересиздер. Негизи азыр жөн эле видео үчүн көрсөтүп берип атам. Негизи чыгып иштеп жүрөрдөй болот башка жакта деле. Улам «Claim» ди басып туруш керек экен. Бул 3 мүнөттүн ичинде болуп калат экен 100%. Ошол үчүн 3 мүнөт сайын кирсеңиздер, көп акча табасыздар. Анан реферальный ссылка сөзсүз түрдө каттаңыздар. Жок дегенде бир эки адам иштесе, сиздерге 20% түшүп турат. Мынакей, 97 болду, 98, 99, 100. 100 болгондон кийин claim дегенди басабыз. Кызыл турат го, claim деп, ошону бассак, я не роботту чыгар дейт. Галочка коебуз ал жерге, анан claim дегенди басабыз. Я не роботко кирсек, ушундай светофор, машина же эмнени белгиле десе, ошону белгилейбиз да, подтвердить кылып, claim дегенди басабыз. Анан buy дегенди басып коебуз, болду. Buy дегенди бассак, ушундай ылдый чыгып калат экен. Бул жер байларга кирбейбиз. Өйдө көтөрсөк, мынакей, акча кошулду. 4674 деп турат го, ошол кошулду. Менде ноль болчу, жылдырып видеону карасаңар, ноль болчу. Анан 100 болгон сайын claim дегенди басып алып кое беребиз, болду. Оңой эле, эч кандай башка кыйынчылык жок. Мына, дагы 100% болду. Я не роботту басам. Эмнени тап десе, ошону табам. Трактор тап дейт. Тракторду табып, подтвердить этем, claim ди басам, buy ды басып коем, болду. Өйдө жанагы кошулуп калды, 9000 болуп калды жана 4000 беле. Мына, ушинтип таба бересиздер, эң оңой эле. Кааласаңыздар, башка жумуш кылып, реферал каттап коюп, акча тапса болот. Акча чыгаруу боюнча кыйынчылык болбойт. Криптовалютаны жакшы түшүнүп алсаңыздар, акча көп криптовалютада, көп акча тапса болот. Бунун Траст кошелектон акча чыгаруу боюнча кийинки, эртең видео тартам, буюрса. Бир күндө 5 доллар тапса болот экен. Ошол 5 доллар тапканга аракет кылып, убактым негизи тар, ошого карабай сиздерге ушул түшкөн акчаны чыгарганды көрсөтүп коеюн. Анан ошол боюнча менден сурабай эле акча чыгарып, өзүңүздөр иштей бересиздер. А сиздерге акча чыгарып аткан адамдарды көрсөтүп коеюн. Менен биринчи катталгандар иштешип атат. Мына, дагы 100 болуп калыптыр. Claim дегенди басып коюп эле ала беребиз. Мына, эң чоң жумуш ушул эле болду. Подтвердить кылып, claim дегенди басып, buy дегенди басып коебуз, болду, кошулду, 15 000 болду. Ушинтип эле таба беребиз акча. Азыр группаны көрсөтүп коеюн, акча чыгарышып атат. Мына, 38 доллар чыгарган бар. Мен кийинчерээк катталган үчүн жаңы чыгарып атам. Мына, эң биринчи чыгарган экен 3 доллар, анан 9 доллар чыгарган эртеси күнү. Ушинтип акча тапса болот. Мен сиздерге эртең чыгарган акчамды видеого тартам, буюрса.